Кээде шаардын ызы-чуусундан узак, тыптынч бир аралда унутулгус эс алууну каалайсыз. Бирок кээ бир аралдар түшүңүздө көрбөгөндөй аябай коркунучтуу болушат. Бразилияда жайгашкан Сан-Паулунун жанындагы арал да ошолордун катарына кирет. Бул аралга кирүүгө Бразилия өкмөтү тарабынан тыюу салынган. Келгиле, биргеликте бул арал менен таанышайлы. Укпадым ДБ каналына кош келдиңиз. Бул аралдан бардык адамдар коркушат. Арал дегенде баарыбызга биринчи эле укмуштуудай кооз тропикалык токойлор жана майда кумдары менен пляждар эсибизге келет. Бирок бардык эле аралдар ойлогонуңуздай болбойт. Мисалы, сизди өлүм коркунучу күтүп турган мына ушундай аралдар да бар. Аянты 430 000 метр квадрат болгон бул арал Сан-Паулу шаарынан 444 километр узактыкта жайгашкан. Кызык, аралдагы бул жаныбарлар эмне десеңиз? Бул коркунучтуу жаныбарлар көп сандагы уулуу жыландар. Аралдын аты да Жыландар аралы. Аралдын бардык жеринде жыландар бар жана бир да адам жашабайт. Ар бир метр квадратка 5 жылан туура келет. Бул жыландардын уусу аябай күчтүү. Уусу адамдарды өлтүрмөк түгүл, этин да эритип жиберет. Бразилиядагы жыландардын уусунан өлгөн адамдардын 90% алтын түстөгү чуңкур жыланынан болот. Дал ошол жыландын мекени ушул арал. Аралдагы жыландын уусу башка жыландардан 5 эсе күчтүү болот. Окумуштуулардын айтуусу боюнча, бул аралда адам эгер шансы болсо эң көп 2 күн жашай алат. Бул аралга Бразилия өкмөтү адам өлүмүн алдын алуу максатында кирүүгө тыюу салышкан. Тыюу салынганына карабастан бул аралга барган адамдар да жок эмес. Арал 1920-жылдан бери жабык. Жылда болгону илимий изилдөөчүлөргө гана кирүүгө уруксат берилген. Мындан сырткары аралга Бразилия деңиз күч органдары да барып турушат. Мыйзамсыз киргендер да жок эмес. Алар алтын түстөгү жыландарды кармап, 17 000 евро баасында сатып, мыйзамсыз иш кылгандар да бар. Аралга тыюу салынганга чейин аябай коркунучтуу окуялар болгон. Окуянын биринде бир балыкчы жалгыз кайыгы менен банан издеп аралга барып, жыландарга жем болот. Мындан башка дагы бир окуяда аралда бир үй бүлө жашачу экен. Бир түндө жыландар алардын үйүн таап, бардыгын өлтүрүшөт. Алар аралдын эң акыркы жашоочуларынан эле. Акыркы 15 жылда аралда жыландын саны 15%га азайды. Ага карабастан дүйнөнүн эң сырдуу жана коркунучтуу аралы боюнча кала берет. Каналымды колдоп, видеолорду көрүп, лайк басып коюңуздар. Көргөнүңүздөр үчүн рахмат.